просто бир резюмеде турсун, адамдар ошон менен бааланат. Ошон боюнча Facebook'a кирген, өзү негизи Facebook'a кирген деген вообще ниет жок болчу. Мен ар бир резюмеге ишенесиңби? 5 секунд, 15 секунд эле коротом. 5-6 чоң проекттерди владеть эткендер, булардын айлыгы уже там 1 миллион 200, 1 миллион 500 чейин кетет. Эмнеге 90% адам, мисалы, бул жактагылар өзүнүн багытында иш таба албайт? Facebook неге бизге бул жерге офис ачпай атат? Google неге баягы разработчик офистерди ачпай атат? Азыркы үйрөткөн бүт нерселерибиз көбүнчө компанияларда колдонулбаган нерселер. Facebook'ту куткара турган бир кандидат болушу мүмкүн. Ну извини, ошого окшогон толтура да амбарда. Салам, урматтуу көрүүчү, сиз Азаттыктын элдин балдары видео подкастын көрүп баштадыңыз. Бул видео подкасттын алкагында биз жаратмандыкка умтулган, жаңыча ой жүгүрткөн жана өз тармагында ийгилик жаратып жаткан кыргызстандыктар менен чыныгы элдин балдары менен маектешебиз. Бүгүнкү биздин алгачкы чыгарылыштын мейманы Эмиль Билгазиев, кош келипсиз. Ачык булактардагы маалыматка ишенсек, сиз Хьюстон университетинде информатика багыты боюнча, IT багыты боюнча докторантураны жактаптырсыз, андан кийин PhD даражасын алыптырсыз, LinkedIn сыяктуу, Uber сыяктуу компанияларда тажрыйба топтоптусуз, анан ушул тапта Facebook компаниясында иштейт экенсиз. Өзүңүз болсо Кызыл Кыядан болосуз, э? Ноокаттан. Ноокаттан болосуз. Мен баягы ар кайсы жерге берген маектериңизден окудум да. Анан эми Ноокаттан башталып, Кремний өрөөнө жеткен сапар кандай болду? Баары эмнеден башталды? Өзүңүздөн уксак. Да. Ошол Кызыл Кыяга 96-жылы өткөм лицейге. Анан ошол 2001-ден кийин Манаска өткөм. 2005-те Манасты бүтүргөм. Анан 2005-те эме компьютерный инженерия боюнча бакалаврды алгам Манаста. Андан кийин ошол Америкада докторантура окуп, одновременно магистратурадан алып, 2009-да магистратураны алгам. 2013-те болсо ошо докторантура. Магистратураны электроника инженериядан алгам. 2009-да эме компьютерный сайенс деп коет. Компьютерная наука, орусча айтканда, англисчеси компьютер сайенс деп коет. Ошону бүтүргөм. И анан Кремниевая долина ошол бул Хьюстонда болот, атта Техас штатында. Ошол жерде иштедим. Shell деген компания бизде көбүнчө Shell'дин немелери, маслалары келет го. Баягы автоуна май. Вот ошол компанияда бул голландско-британский компания. Иштени ошол жерде как разработчиктар иштедим. Научный разработчик деп коюшат. И андан кийин ошол жерден эле там даярданып, интервьюларга даярданып, өзүңөр деле билесиңер уже там буткемп андай мындайлар уже өнүгүп кетти. Ал убакта 2013-тө анча деле жок болчу, өзүм даярданып, анан LinkedIn'ге өттүм. Вот ошол жерден анан Кремниевая долина 2015-те башталат. LinkedIn'ден кийин Uber. LinkedIn'де иштеп жүргөндө бизде уже там Microsoft сатып алды, там 26 миллиард долларга. А там ошол убакта 450 миллион неме пользователь бар эле. Ошо Microsoft'та иштедим кичине. Анан кийин сразу стартапка өтүп кеттим. Logic Hub деген ошол информационный безопасность сыяктуу программалар жасап сатат элек. Кийин анан кийин Uber'ге өттүм ошол жерден. Uber корпорациясында ошо главный офисинде тоже безопасность боюнча көбүнчө Uber'лерде это как англисче айтканда money laundering деп коет, это акчаны чыгарып кетүү багындай нецелеп разумно колдонушат да. Бир жерден кредитный карточканы урдап алып туруп, анан өзүнүн карточкасын өткөзүш үчүн бир сомдун бир платформада өзү негизи Uber'чи. Жылына 200 миллиондогон доллар жоготот ошонун айынан. И ошого мени как специалист катары алышты безопасность боюнча ошо транзакцияларды текшерип бир программа жазуу. Анан ошол жерде иштедим. Uber'ди билесиңер, бул Яндекстин 36% неме владеет этет. Яндекс таксинин. Ошо биргелешип 36.6% ошону владеет. И дүйнөдө где-то 1 миллионго жакын немеси бар, водителдери бар. Эң чоң корпорацияда перевозчик боюнча. И доставка немелерди кылат. Сонун компания болчу, но тилекке каршы 2020-ларда пандемия башталганда көп адамдар уже Uber'ды колдонбой калганда неме кылып баштады да. Всякий нехороший ситуация болуп баштады ичинде. Компаниялар мен коймайм кетейин деп туруп, анан Snapchat келди. Snapchat'ta да жакшы иштер болуп, баарчылык жакшы болуп аткан, но бир көрөйүнчү депчи. Пандемия учурунда баарыбыз эле ошо Snapchat тартып кетпедик баңыз деле. Ооба, Snapchat, TikTok, особенно мол Трамптын келгенинде TikTok'ту неме кылды да, запрет баштады немеде Америкада, ошол убакта Snapchat учуп кетти. И ошондо Snapchat'ка кирип калдым. И анан бул жерге келейли деген убакта
Кыргызстанга келели дегенде Snapchat, не Uber, не LinkedIn, не көптөлү неме колдонбогон үчүн көптөлү не популярный. А Америкада булар өлө популярны. Facebook, Google немелерге караганда өтө популярны бул компаниялар. Потому что киши компаниялар булар. И анан всё-таки Facebook-ка кирип коёюн Кыргызстандан келерден мурда депчи. Facebook, Google, Amazon ошолорго кирип коёюн, что бул жака баягы резюмеде турсун деп. Элдин балдары болуп барайын дедиңиздер. Жок. Просто бир резюмеде турсун, адамдар ошону менен бааланат. Ошон боюнча Facebook-ка кирдим, өзү негизи Facebook-ка кирейин деген вообще ниет жок болчу. Биз жана элемне дейт деген. Вот ошол акырында ошону болуп Facebook-ка кирип койдум да жана. Сиздин негизги милдеттериңиз эмне? Facebook-та иштейт деп мындай биз жалпылап айтып коюп атабыз, а ал жерде эми позиция көп да. Анан сиздин позиция эмне милдеттер, эмнелер жасайсыз? Основной биз баягы кадрларды жетиштиргенге, в первую очередь бизге ошолду айтат да. Баягы инженерлер келет, ошолорго программаларды бөлбөй. Это как менин ишим прораб да. Мен эмнеде убагында өзүм штукатурщик болуп жүргөнмүн, азыр болсо прораб болуп калдым сыяктуу. Ошол жерде өзүм программист элем. Азыр уже чоңойгон сайын сен ошол программаны өзүң жазбайсың, а тигилерге жаздырасың. Ошого чоңураак проектти аласың, бөлөсүң. Мунун баягы биз roadmap деп коебуз. Кайсыл учурда, кайсыл убакка чейин биз эмнесин бүтүрүшүбүз керек. Кайсылары баягы приоритет, кайсылары акыркы. Муну кимиси жашаш керек, кайсыл жерде жашаш керек. И одновременно башка командалар менен иштешебиз. Ошол командалар менен баягы чоң проект да булар. Чүнки көбүнчө чоң проектти алып барган ошо баягы staff инженерлер ошо мага окшогон, TL-дер деп коюшат. Ошолор башкарышат. И анан буларды бөлүп беришет баягы инженерлерге, сен муну жаса, сен тигини жаса, сен муну жаса. И анан барып туруп критический баягы инженерлердин билими жетпесе, сен ошол жерин жасайсың. Же болбосо инженердин саны аз болгон болсо, сен өзүң жасап, кишине неме кыласың да. Основной ошол чоң проектти башкаруу. Эми биз ар кайсы багыттагы IT адистер менен дайым эле жолугуп, маектешип, эфирлерге чакырып жүрөбүз. Бирок баары эле баягы IT боюнча магистратурасын жасап, андан кийин докторантурасын жасап, бул багытта академиялык бир кайсы бир карьера жасабайт да. Анан сиз ошого батынып атасыз. IT боюнча академиялык карьера жасоо, бакалавр менен эле чектелип калбай, андан ары баягы бардык баскычтарды өтүү сизге эмне берет? Докторантура өзү негизи азыркы IT индустрияда көп деле керек эмес деп айтсам туура эле болот да негизичи, потому что себеби баягы технология улам эле тез-тез өзгөрүп турган үчүн сен азыр барып туруп бир билимди аласың ал жерге чыкканыңда актуалдуу эмес. Ооба, актуалдуу деле эмес да ошол жагынан. А бирок сенин бул как университетти мен как дисциплина катары көрөм да. Сен ошол жерде докторантура кылганыңда сен научный исследованияларды кыласың. Азыркы чоң корпорациялар тоже булар өздөрү жасашат да. Барып туруп эле готовый продукцияны сатып албайт да булар. Булар өздөрү исследование жасап анан кийин ошону продукцияга чыгарып, анан кийин анан биз немелерди көрөбүз да, колубузда кармап көрөбүз ошолордучу. А исследованияга буларга көбүнчө докторанттар, баягы доктор или там магистр бүтүргөндөрдү алышат. Бул суроону эмне үчүн сурап атам? Мисалы үчүн азыр бизде 2 айда IT адиси кылабыз, жарым жылда IT адиси кылабыз деген курстар жайнап кетти да. Анан ушундай заманда, ушундай бир мүмкүнчүлүктөр түзүлүп аткан учурда PhD жасап, докторантура жасоонун зарылчылыгы канчалык? Конкуренция аз ишке кирип атканда. Сен мисалы 6 айлык курсту бүтүргөн болсоң, элестетип көр да, канча адам 6 айлык курсту бүтүрдү? Миллиондогон адамдар бүтүрүп атат да. Сен и позиция аз. А отуруп сен мисалы бакалаврды бүтүргөн болсоң, канча адам бакалаврды бүтүрдү? Тигинден 10 эсе аз да. 6 айлык курсту там 1 миллион адам алган болсо, тигини 100 миң адам алат да. Эми магистратураны элестеткенсиң болсоң, ошол эле 10 миң адамды магистратураны бүтүргөн. Докторантураны бүтүргөн болсоң 100 адам, например, ошондо бир эме масштабты караган болсоң. А ишке мисалы 6 айлык курсту тапшырган, бүтүргөн адам докторду бүтүргөн жерлерге тапшыра албайт да. А доктор болгон тапшыра алат. Магистратуралар болгон жерге тапшыра алат, бакалавр болгон жерлерге тапшыра алат, 6 айлык курстар болгон жерге да тапшыра алат. Ошого сенин иш алуу эме потенциалың баягы кабыл алуу да, компаниялардан кабыл алуу потенциалың ооба көбүрөөк баштайт. Сиз ири компаниялардан бир канча жолу ар кандай сунуштарды алып турасыз. Айталы, мисалы үчүн Amazon'дон 4 жолу, Facebook'тан 3 жолу, Google менен Apple'дан 1 жолу, Uber менен Snapchat'тан 2 жолудан сунуш түштүү деп айткан экенсиз да. Анан
Бул эмнеден кабар берет? Бул чындап эле сиз ушунчалык баягы мыкты адиссизби же компаниялар арасындагы бир адистерге болгон баягы суроо талаптын жогору экендигинен, алар арасында өздөрүн арасында бир атаандаштыктан да кабар береби? Ортун эле алган болсок, мисалы, ортуну, ооба, салыштыруу, баягы ортуну мисалы эң высокий болгон канча билбейм, бирок 240 алды, бирок 230 алды. Ошол 230га татыктуу билими барбы? Бирөө жакшы окуган башка бирөө дейли 180 алды. Ошол 240 ошондон канчалык көп билет? Стратегияда бул турабы, ошол ортуну тапшыра билген адам, ошону ортуга даярданып, узкий профилди ошону билет. Менин деле өзүмдүн интервью процессини кантип иштегенин билгеним үчүн, себеби мен өзүм там айтып кеттим бир эки жолу же 2000ге жакын резюмени өзүм тапшырдым. Биздин команда мисалы Uber'де иштегенде, особенно Snapchat'та иштегенде почти ушулардын 50%-ны, 50%-ын пайызын мен ошол Snapchat'та текшердим. Менин командага келет да, команданын менин эмесин чоңмун да. Бизге келет, бизге ушундай балдар тапшырды, адамдар тапшырды. Буларды кабыл алайлы деп. Кимисини алайлы, кимисини албайлы деп чоң неме кыласың да? Decision орусча. Чечим. Ооба, чечим бересиң. Ошол 2000 ошол кайсыл резюмелер жакшы, кайсылар жаман экенин уже көрүп-көрүп уже үйрөнүп каласың. Бул бир. Экинчиси 200 адамды мен примерно 200ге жакын адамды мен өзүм интервью кылдым. 1 саат отуруп, баягы кодирование болсун, систем дизайн болсун, behavioral interview болсун, ошолорду 200ге жакын адамды мен почти канча бир 7-8 жылдын ичинде интервью кылдым өзүм. Өзүм бир мындай 50 интервьюга катыштым окшойт отура компанияларга. Булардын 3 жолу алганда там мен Facebook'тан алсам деле канча 4 жолу тапшырганмын. 2015, 16, 19, 23. Биринчисинде кабыл алындым. Экинчисинде провалил, 2 жылдан кийин, 3 жылдан кайра 2 жылдан кийин кайра өттүм, 3-жү жылдан кайра өттүм. Эми ушул позициялар өзгөргөн сайын, төлөм деле өзгөрөт, айлык акы да баргандай. Анан эми баарын эле кызыктырган суроо IT тармагындагы адистер, ар кайсы багыттагы адистер канча табышат? Бул суроо мындай широкий масштабта, чыныгында айткандачы, там IT дегенде силер үчүн баягы бизге окшош медикеле дегендей да турабы. Бирок ID'нин толтура турган эмелери бар, тармактары бар өзүнүн и плюс уровеньдери да анда. Тармак деген фронт-энд, бэк-энд, DevOps, QA, ошол окшош толтура эмелер тармак бар. Data analyst, data scientist, machine learning, AI engineer. Одновременно булардын эмелер левелдери бар. Junior, senior, staff, principal деп кетет. И булардын да айлыктары өздөрүнүкүнө өздөнчө болуп кетет. И плюс компаниялардан компанияларга да өзгөрөт. Мисалы IBM'ге барсаң азыраак, Google'га барсаң кичине көбүрөөк, например, Airbnb деген бар, мисалы Uber дегендер бар. Буларга барсаң булардан көбүрөөк. И ошолордун. Средний алсак, мисалы Google менен Amazon'дун эме средний статистический алган болсок, жаңы бүтүрүп келген бала, эми 21 жашта бүтүргөн инженер и ошол жерде бүттү, бэкэнд болгон болсо, примерно 180 000 алат. Это 15 000 ай. Айына. Бул айына 15 000 доллар. 15 000 доллар алат. И плюс налог алып калат, аны эми ал жак ар кимсинин ар кандай. Эми ал жашаган штатына баягы жашаган жараша. Ооба, бул айткан айлык көбүнчө неме? Ошо Кремниевая долина менен Сиэтлдин и Нью-Йорк баалары. Башка жактарда там 15% почти варьировать этет. Уже 2 жыл опыт алгандан кийин уже 23 жаштын жакшы иштедин, өзүңдү көрсөттүн. Там 23-24 жаштарда уже сенин айлыгың примерно бир 230-250 000 болуп калат. Это 20 000. Уже синьорго кеткенде уже пятыйлар булар. Булардын айлыгы примерно бир 400дүн тегери 360 480 арасы. 480 это уже там 360 30 000 менен 40 000 арасы келет. Стафтар уже там 600-дөн, ну, 500-дөн жогору кетет да. Булардыкы 600, 700, 800 алгандар бар. Это уже элестетүүдө өзү бир 60-70 000 айын алышат. Принципалдар булар уже полный чоң проекттерди и 5-6 чоң проекттерди владеть эткендер, булардын айлыгы уже там 1 миллион 200, 1 миллион 500-гө чейин кетет. Азыр сиз кайсы баскычтасыз? Стаф. Инженер деген баскычта. Шестой. Жалпылап айта турган болсок, ири компаниялар кызматкерди кабыл алууда кандай кызматкерлерге мындай басым жасап артыкчылык беришет? Ошол
Бул жерде ошол компания басым кылган жок да, бул жерде сенин ишке кирип кирбегениңди ошол жердеги иштеген инженерлер сага окшогон эле. Ооба, сени могул жерде азыр отурган балдар менен эле отуруп интервью кылтасыңар мени. Мени жактырган болсоңор сразу ишке аласыңар, болду. Жогоруга силер бул бала жакшы деп ар бириңер. Критерий жок шарттуу мындай. Критерий жок, ар биринин өзүнүн неме субъектив деп коет, немесе критериясы бар. Бул бала мага жакты, бул бала жакпады. Мен жасаган 200 интервьюлардын мисалы где-то 5-6-сунун мен жөн эле мынтип сүйлөп, вообще суроо сурабай эле кабыл алып койдум мен. 5 мүнөт эле уже билесиң ошол баланын жакшы болуп болгонун. Действительно баягы англисчеде first impression деп коет. Биринчи таасир. Ооба, биринчи таасир. Биринчи таасирден эле көбүнчө там мен баягы бир адамды ишке алып албаганымды, жок, ишке алып албаганымды эмес, мен ошол жерде өткөзүп өтпөгөнүмдү мен почти биринчи 5 мүнөттө эле билем. Калгандары уже мало влияет, да? Биз адатта баягы жумушка тапшырып атканда, жумушка кирип атканда эми Кыргызстандын шартында резюме жасайбыз. Башында сүрөтүбүз болот, анан биздин эң чоң жетишкендиктерибизди көрсөтөбүз, жөндөмдөрүбүздү жазабыз, Microsoft Word, Microsoft Excel деп жазабыз, анан билген тилдерибизди жазабыз, анан ошого жараша бизди баягы иш берүүчү баалайт да. Ири компаниялардын шартында бул такыр башкача иштеп атат. Бул жерде талант, билим, адамдын жеке баягы ар бирине баягы индивидуалдуу мамиле жасалып, анан потенциалы жеке бааланып атпайбы? Демек резюме түзүү деле башкача болуш керек ал жерде. Резюме түзүү негизи өтө маанилүү, өтө маанилүү. Ушуга токтололу. Ири компанияга иштейм деген баланын резюмеси кандай түзүлүш керек? Биринчиден резюмени элестетип, мен 2000'ге жакын резюме карадым. Мне лень, да, мындай кыргызча, орусча айтканча ошону карап чыккан. Ну, бирок мени баягы мени уже зоруктаган жок кой, мен кыл деп туруп алды да. Баягы потому что как ошол баягы TL деп коёс, вот tech lead ошонун команданын чоң катары мен карап чыгышым керек буларды. Мен ар бир резюмеге ишенесиңби? 5 секунд, 15 секунд эле коротом. Карайм, шаблонунда 2 барак барбы? Проезжай. Ну, башкалардын да көрсүн, да? Мен аны окуп, түшүнбөп неме кылам? Кандидатов навалом. Мисалы Facebook'а канча 1 300 000, 1 400 000 жылына тапшырат. И ошону канча 1-5 000 эле алабыз. Бирөөнү да пропустишь, хороший кандидат болушу мүмкүн. Баягы өтүп кетиши мүмкүн. Эң сонун, эң крутой кандидат баягы Facebook'ту куткара турган бир кандидат болушу мүмкүн. Ну извини, ошону толтура дагам бар да. Бирөөсү пролетиң, бирөөсү өтүп кетсе ничего это. Главное, жакшы кандидаттарды алайлы. Бул бир. Мисалы, 5 секунддан 15 секундка чейин коротот. Ошол секунд ичинде сиздин көңүлүңүздө эмне алыш керек? Ошол жерде мисалы, шаблондор бар да уже көрүп жүрүп баягы автослесарьлер машинаны бир жүргүзгөндө эле уже диагностиканы чыгарып коет го, полный уже чыгарып берет сага мындай параметрин 5 секунд эле. Ошол сыяктуу эле резюмелерди карап жүргөндө уже билип каласың кандай эмне экенинчи. Өзүнүн бир шаблону бар, өзүнүн кайсыл жеринде эмнелер бар экенин билесиң. И анан сенин өтө күчтүүсүң, бирок резюмең жаман, сен не пройдешь да, сен сага чалбайт, сен интервьюга келбейсиң. Ошого мен баягы өзүмдүкүлөргө, особенно биздин Кыргызстандан, Россиядан, Турциядан келгендерге айтам, неме резюмеңелер өтө маани бергиле. Эми азыр бизде Бишкекте өзгөчө, Кыргызстанда жаштар арасында өзгөчө IT мындай бир тренд тема. IT-ге такыр кызыкпаган, мындай такыр түшүнбөгөн адамдар деле. Өзгөчө менин чөйрөмдө мынакей досторум бар. IT-ге өздөрүн зордоп болсо да, кыйнап болсо да кызыктырып, анан бир нерсе үйрөнүп, ийгиликке жеткиси келет да кыска убакыт ичинде. Анан буга баягы медианын дагы, соц медианын, маалымат каражаттарында ролу чоң болду. IT адистери менен такай маектерди уюштуруп, алардын айлыгы чоң экенин көрсөтүп, алар ийгиликтүү адам экенин көрсөтүп атып, ушундай бир тенденция жаралып калды да. Анан бул тенденция мени баягы мындан 15-20 жыл мурдагы эсиңизде болсо керек, баягы юристтер, экономисттер жайнап кеткен бир тенденцияны эске салат да. Бар ошолчу тенденция. Бирок бул IT адистери үчүн өтпөйт да, бул на самом деле башка адистер үчүн өтөт. Доктор, мисалы, ошол юрист, экономист, бухгалтер. Булардын тенденциясы булар IT сфераны билбесе, уже буларга кыйын болуп баштайт. Потому что булар заменимый да болуп атат. Баягы мисалы котормочу, азыр уже авто котормочу ещё лучше которуп берет сага системаны. Сен барасың, муну пользователь керек. Азыр мындай мурдагы там англис тилине которо алган азыр жасалма интеллект революция болду буюу.
Ушуга окшон, мисалы мурда адамдар колго жасачу, сортировканы элестет, өрүктүлү алабыз, сортировка кылабыз. Муну мурда колго жасачубуз да. Муну уже автоматтык түрдө уже баягы искусственный интеллект кыла коёт. Бөлүп коёт сага сортировка. Ошол жерде иштеткен керек да, бул жердечи. Иштеткен адам керек. А бирок ошол аппаратты жасаган специалист 20 жыл мурун жок болчу. Ошол данныйды обработка кылган специалист жок болчу. Ошол данныйларды топтогон специалист жок болчу. Анализ деген специалисттер жок болчу. Ошол специалисттер ошол аппараттын AI'дин негизинде ошолор жаралды да. Жаңы специализация чыкты, а бирок сортировщик деген специализация уже секин жоголуп кетти. И мындай караган болсом, ушул аппаратты жасап, анан бул аппаратты биз башка жерге да колдонолабыз деп, башка бир специалисттер, башка бир адистер чыгып атат. Жаңы позициялар, жаңы специализациялар ачылат да. И ошого жараша сен өзүңдү өзүштүрүп келишиң. Мисалы карасаңар, моолар уже почти уже IT неме менен иштетпейт, беспроводной, булар уже Wi-Fi менен иштейт, светтер Wi-Fi менен иштейт, холодильниктер уже Wi-Fi менен иштейт, ичинде умный холодильник бар, эмне бар, эмне жок, кайсынын срок годности өтүп кетти, ошолорду сага айтып, или автоматтык түрдө заказ бере турабы. Булар баардыгы база данных, булардын баардыгы баягы программа, буларда обеспечениеси бар, безопасности бар. Булар көбөйө берет да. Биз пока эмес полностью индустрия баягы IT тармагына өткөрмөйүнчө. Булар көбөйө берет, специализация көбөйө берет. Керек болор эле. Жогоруда бир аз учкай токтолдук. Бул жылы жасалма интеллект, ChatGPT, Midjourney деп аябай жылдын башынан бери бир чоң ачылыштар болуп атат. Аябай таң калып атабыз жаңы мүмкүнчүлүктөргө. Анан маалымат технологиялары дагы акылга сыйбаган баягы темпте, ыргакта өнүгүп келип атат. Анан ушундай шартта билим алууга, карьера жасоого болгон биздин мамилебиз дагы, көз карашыбыз дагы бир аз өзгөрүп, анан билим алуу деген түшүнүктүн өзү дагы бир аз мындай өзгөргөндөй таасир калып атат да, баягы классикалык үлгүсүнөн алыстапчы. Ушундай шартта биз эмнелерди үйрөнүшүбүз керек? Билим алууга биз кандай мамиле жасашыбыз керек? Анан кандай жөндөмдөрдү өздөштүрүп калууга аракет кылышыбыз керек? Келечекте бизди эмнелер күтөт? AI бул сенин кылып жүргөн күнүмдүк ишиңди кайра кылган нерсеңде AI автоматтан баягы искусственный интеллект рутинадан арылтат. Рутинадан өзү кылып коёт да, уже сен кылганыңа кереги жок. А эгерде сен отуруп баягы рутинный бирдемкени кылып үйрөнүп, анан ошону эле кылып алган болсоң, эртең заменимый болуп каласың, ошону үйрөнүп чыккан болсоң, иш табышың да кыйын болуп калат. А эгерде сен кичине тереңирээк кетип, көбүрөөк билим алганга аракет кылсаң, проблема болбойт. Менин эле программаны мен тоже там ChatGPT-ни акыркы убактарда колдонуп баштадым. Менин бир айда жасай турган нерсемди тигил жерде мен бир канча бир 2-3 саатта эле жасап коем да. Жасап берет и сонун жасап берет. Бул заменить алмаштырат да биздичи көп нерсени. Муну просто билишиң керек да, баягы эмнеге тапшырып атасың. Окуганда барып туруп эски там 10-20 жылдагы мурдагы технологияларды окуп алып, анан кийин эшикке чыгып мен көп билем деген ордуна, на самом деле азыркы учурда кайсыл технологиялар актуалдуу. Ошолорду билиш керек. Биз мисалы бул жака келген себептеринен бири то, что достор менен отуруп, аял менен отуруп, ушунча билим алдык. Ушунча интервьюларга кирдик. Анан Кудай сактасын эртең өтүп кеткен болсо, бул биз менен кетет. Эч кимге бөлүшкөн жокпуз, подкаст кылган жокпуз, семинар берген жокпуз, эмне кылган жокпуз. Ал үчүн кичине үйрөтөлү, бирөөлүк өтөт. Келгенде министр образования менен сүйлөштүрүп калды. Ошол жерде сурады да менден суроо. Ошол дагы деле эсимде. Америкадагы билим менен Кыргызстандагы билимдин айырмасынын кандай деп. А мен докторантураны бүтүргөндө дагы 6 ай даярданганмын. Элестет. Кечинде саат 10:00 баштап, түнкү саат 3:00 чейин. Эми балдар ошондо уктайт да. Балам ошо, кызым ошондо уктайт. Ошондо даярданат эми 6 ай. Анан айттым да, вроде көп деле айырмасы жок да мындай. Компьютерди бүтүрүп келип туруп, кайрадан неме интервьюга даярдандым. Это эмнени билдирет? Это то, что азыркы үйрөткөн бүт нерселерибиз көбүнчө компанияларда колдонулбаган нерселер. Маани. Эгерде Америка ошондой болсо, Америка деле почти азыр уже ири университеттер алардын немелеринин curriculumдарын карап чыктым. Аларга кичине бар экен жакшы немелер. А эгерде биздин баягы средний университеттер ошондой болсо, Кыргызстандын университеттери кандай деп туруп, ошо караштырып чыксам, эми жамандагым келбейт чыныгында, баягы эмнеге 90%тен көбү иш таба албаганы белгилүү да. Кыргызстанга келгенибиздин мааниси то, что ошондой бөлүшүп кетейли, и ошону там бирөөсү баштатабыз. Эми жогоруда мынакей бир аз учкай сөз кылдык, бирок мен ушул темага биз үчүн аябай актуалдуу болуп атат азыр. Бул ошол билим берүүнүн абалы.
Эгер салыштырып жогоруда мынакей жогорку окуу жайлардын деңгээлин айтып атпайсызбы? Ушул жөнүндө сиздин ойлоруңар аябай кызык да. Кыргызстандагы билим берүүнү тиешелүү бир деңгээлге жеткирүү үчүн биз эмнелерге муктажбыз? Адистерге. Это чыныгы неме да? Биринчи очередь адистер. Эмнеге 90% адам, мисалы, бул жактагылар өзүнүн багытында иш таба албайт программисттер. Ошону караганда буларды сабактарын карап чыктык, Герки университеттердин аттарын айтпаймын. Ошолордун программаларын карап чыктык, яна эмнелерди окутат менин өзүмдүн жакын бөлө туугандарым, тааныштарым окугандардан ошолордон сурап чыктык, эмнелерди окутат. И мындай караганда Герки билимдер устаревший деп. Эски билимдер. Бир, экинчиси ошону берген препод өзү ошол специализация менен иштеген эмес. Биринчи очередь бизге специалисттер керек. Багы керек эмес эми специалисттер багы хотя бы бир экөө болсо айтып берсе вот индустрияда ушундай иштейт колдонулат неме кылат деп же болсо иш болуп профессорлор багы билим берүүдө иштегендер өздөрү барып бир хотя бы 6 ай иштеп келсе как практика катары профессор деген окуучу эмес да профессор деген билим берүүчү туурабы окуучу бул окуп турат постоянно а профессор окуган нерсесин үйрөтөт. Компьютер андай эмес да, улам эле өздөштүрүлүп турган үчүн ошого получается профессор улам эле өздөштүрүп туруш керек да өзүнчө. Программисттерге биз отуруп алып туруп тарых, география, манасоведение тигилерди буларды окутуп атабыз. Как-то программист он. Бул 3-чү курстан уже биз сразу только на интервью. Интервьюларда кантип турашын, азыркы резюмеге окшон. Биз резюмени так эле 1-чү курста үйрөтөбүз. Баягы эмнелерди билишиң керек. И ошого жараша үйрөнүшүм керек. Наоборот, эмес, баягы бизде билип алып туруп, анан кийин резюме жазып баштайбыз го. Наоборот, эмне резюмелер бар? И ошого жараша үйрөн. Ушуларды сен эмнени жакшы көрөсүң, ошого жараша үйрөн. Кыргызстанга биротоло келдиңизби? Биз азырынча биротолго келдик, ооба. Ушунча жыл тажрыйба топтоп Кыргызстанга келип, анан азыр айтып атпайсызбы, бир студенттер үчүн, жаштар үчүн атайын бир иш-чараларды өткөрүп, IT тармагына баягы кызыктырып, туура бир маалымат бөлүшкүбүз келет. Ошол багытта иштеп атабыз деп, чынан келгендеги бир ири пландарыңыз менен бөлүшө аласызбы? Кыргызстанда эмнени өзгөрткүңүз келет? Эмнеге таасир эткиңиз келет? Биздин биринчи очередь баягы учебный планды киргизүү. Пилотированный версияда азыр биз баштадык, ошону баягы түздүк планды. Ошону менен окутуп көрөлү. Азыр бүгүн Кудайга шүгүр там эмнени алдык? Окуучуларды, абитуриенттердичи. Бизде Американский институт технологий деп атабыз. Ошо Салымбеков университетине кошо ачканбыз. Ошол жерде и плюс азыр 6 компания менен менин тааныштарымдын компаниялары менен сүйлөшүп келдим, айттым. Биринчи курстан баштап уже практикага аласыңар Америкадагыларга. Буларды. И булардын мен баардыгын жөнөтпөйм. Булардын баягы тандап, ошолорго эмне проекттерди колдоносуңар, ошолорго жараша эмне кылабыз. Бул бир. Экинчиси 3-чү жылдан баштап булардын ар бирине 2-3 баладан бөлпөйм. Где-то 14 специалист ошолор менен и как куратор болот да, 3 айда бир контролировать этип турат, чтобы даярдаш үчүн интервьюларга. Муну буйруса ошо отургузуп алып, жакшы кылган болсок, анан буйруса баягы университеттер менен бөлүшөлү деген ниет. Первый ниетибиз ошол. Первый ниет там о неме эмес да, первый ниет ошол учебный планды киргизип, анан университеттерге берип, университеттер анан кийин жардам керек болсо, кантип обучать этиш керек, эмнелерди кылыш керек деген болсо, ошолорду да даярдаганга. Основной максат күчтүү адистерди жетиштирүү. Күчтүү адистерди жетиштирүү деген эмнеге келет? Мисалы, эмнеге кремниевый долинада толтура компаниялар бар? Потому что ошол жерде толтура адистер бар. Бир компания барып туруп ачканда бир ишти баягы ачты, 5-6 адамды ишке алды, бирөөсү чыгып кеткен болсо толтура турат ошол жердечи, за минимум. Кыргызстанда бир адам немени ач, 5-өөнүн бирөөсү чыгып кетсин, уже айлар менен издейсиң, күчтүү специалист жок да. Ну там да, мелкий специалисттер көп, бирок сен неме кыласың. Ошого бизде мындай көп офис ача албайсың да, чоң компаниялар. Microsoft Казакстанда жатат уже. Неме чоң кампус ачатат. Ошол сыяктуу бизде эгерде көп жылына бир 200-300 күчтүү специалист, жакшы специалисттерди чыгарган болсок, компаниялар буйруса, ошо тизилип алат деген ниетим бар да, ошолчу баягы келип, о, Кыргызстанда да офис ачалы, Кыргызстандан да офис ачалы. Израилде мисалы толтура офистер бар, Индияда толтура офистер бар, Кытайда толтура, Сингапурда толтура офистер бар. Эмнеге ошол чоң ири компания, Facebook, TikTok, алар компаниялар ошол жерде ачыктат? Себеби адистер бар да. А бул түздөн түз өлкөнүн экономикасына таасир этет да. Таасир этет, ооба. Бул эми ал мамлекет ойлонуп неме кылат. Биздин баягы ниетибиз ошол да. Facebook эмнеге бизге бул жерге офис ачпай атат? Google эмнеге баягы разработчик офистерди ачпай атат? Арзанбыз, на самом деле арзан. Элестетсең 50 000 менен бул жерден 3 000 айырмасы бар да. Компания үчүн дагы прибыль да бул, өтө прибыль.
Бирок келгенде масштабны затрата кылып алып туруп, анан кийин адам таба албасаң, это уже просто так эле да. Өттү көп офис. Мен мисалы азыр деле келе атканда бир айтып атпаймы, 6 компания менен сүйлөшүп келдим, эме кылып. Ошону бирөө айтып атат. Эй, Эмиль, давай сразу менен иштейин, мага 1-5 балл берчи дейт. А мен тааныбайм да эч кимди. Мен азыр и көрүнгөндө ага бул иште деген болсом, бул эртең менен айтат, эй, Эмиль, жаман балдарды өнөтүсүң, эме кыла албайсың. Ошол эле маани болот да. А эгер де уверенный, жакшы көп адам, эй, коркпой эле ачөр офисти. Табасың, толтур адам дейсиң. А мен азыр аны жооп бере албайм, биринчиден то, что мен Кыргызстан рыногун билбейм. Экинчиден, мындай көргөндө там адистер, жакшы адистер бар экен, ооба, чыныгынан. Но бирок кетип калышат экен. Эми Кыргызстанга келген негизги ниетиңиз өлкө үчүн аябай пайдалуу, перспективдүү бир көз караштагы бир кадамдар экен. Биз сизге ийгилик каалайбыз. Элдин балдары подкастынын алгачкы каарманы болуп бергениңиз үчүн дагы өзүнчө рахмат сизге. Урматтуу Азаттыктын угарманы жана көрөрманы, биз бүгүн Азаттыктын элдин балдары видео подкастында айтайдиси Эмиль Билгазиев менен маектештик. Видео жаккан болсо лайк басып, пикир жазып бөлүшүүнү унутпаңыз. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө.